Салам алейкум, туугандар, кандайсыңар? Алтындын баасын түшүшүн күткөндөр, силерге жакшы возможность, азыр алып калсаңар болот. Алтын ушундай волатильный болот, кээде түшүп, көтөрүлүп, ошентип акырындап көтөрүлүп кете берет, туугандар. Инвестиция издегендер, туугандар, кайсыл жака инвестиция кылсак болот алтындан башка депчи, бир нерсени кепилдик бере алам: өзүңөргө инвестиция кылгыла, ошондо эч качан уткурбайсыңар. Дагы любой кайсыл тармак болбосун, инвестиция кылаардан алдын өзүңөр билсеңер, опытыңар жетсе, ошол жака инвестиция кылганыңар туура болот. Ошол, туугандар, алтын азыр түшүп, кайра эми буюрса көтөрүлөт деген убагы. Ошого алганга азыр жакшы возможностуңар бар, жетишип калгыла, алып калгыла. Алтын эч качан артка кетпейт да, моундай волатильность болуп турат, бирде бир аз түшүп, кайра көтөрүлүп кете берет. Уткурбайсыңар го деген ойдомун. Себеп дегенде, былтыркы алтындын баасына караганда быйылкы алтындын баасы дагы жогору, келерки жылы мындан да жогору болот. Вот ошол.